Салам, достор! Мага бул доллар кайсыл жактан түштү деп турсаңыздар, мен азыр сиздерге бул кайсыл жактан дароо түшкөнүн мен сиздерге азыр айтып беремин. Бул сайт өтө оңой жана жөнөкөй экен. Азыр бул сайтта биз сервинг көрүп, акча тапсак болот экен. Мисалы, бул сайтта орус тилине которо албай койдум деги эле. Мынакей, мен чыгарган акчам. Бул жакта комиссия да кармайт экен, ошондуктан мага 0,2 цент доллар гана түштү. Мен 12 сервинг көрүп эле ошол долларды чыгардым да, доллар центти аз, бирок ошентсе дагы бул оңой эле жана тез эле, бат эле болот экен. Мынакей, буга кандай катталабыз, достор? Мен сиздерге азыр башынан көрсөтүп бермекчимин. Ал үчүн биз катталуу үчүн, азыр күтө турайын, мына жерде сары турбайбы, «Free sign up» деп, ушуну басабыз. Ушул жерди басып, бул жерге атыбызды жазабыз. Атыбызды жазабыз, бул жерге болсо логинибизди коебуз. Логин, ал эми бул жерге email адресибизди жазабыз. Мынакей, Мира деп эле коеюн. Андан соң бул жерге email адресибизди дагы кайталап жазышыбыз керек. Мынакей, окшош кылып жаздык. «Я не робот» деген сөзсүз түрдө басабыз. Катталуу өтө жеңил. Бул жерге галочканы коюп коебуз дагы, ал эми бул жерге эки жолу окшош пароль коебуз. Мынакей, достор, паролду да коюп алдым, баардык графаларды толтурдук. Эми мына көк жазуу «Register» дегенди басабыз. Запомнить кылып коелу. Бул телефон боюнча, IP адрес боюнча катталдыңар деп чыгып атат да. Демек, ушундай кылып эле катталасыздар дагы, достор. Андан кийин кайра мына сары «Логин» дегенди басабыз. Ушул жерден мурдагы катталган почта менен кирейин. Мынакей, «Я не робот» дегенде username деп турбайбы, ошол жерге эмне деп жазсаңар, логинди ошону жазасыңар дагы, паролду жазып киребиз. Мынакей, достор, кирип алдык. Киргенден кийин биз эмне кылышыбыз керек? Бул биз жөнүндө маалыматтар. Албетте, бул жердеги мына настройканын белгиси турган «Settings» деп турбайбы, ушуну басабыз, достор. Муну баскандан кийин дагы ылдыйга меню чыгып атат. Ошонун биринчисин эле «Personal settings» дегенди басабыз. Бул жерге биз адресибизди, акча кайсыл жака чыгыш керек, Perfect Moneyгеби, Латкоин, биткоин, Payeerгеби, ошону, мисалы, мен Payeer тандадым. Бул жерге Payeer логиниңерди жазып туруп, бул жерге паролуңарды жазып туруп, анан мына «Submit» дегенди басасыңар, сакталып калат. Эми эмне кылабыз? Эми иштейбиз. Кантип иштейбиз деп турсаңар, мына жердеги «Earn money» деп турат да, бир, эки, үчүнчү, башкача айтканда, мына үчүнчү катарда турган жазууну басабыз, ошонун биринчисин басабыз. Мынакей, ушул жерден биз, мен баардыгы сервингтерди көрүп койдум, көбүнө сервингдер келип турат экен. Мисалы, мына сервингди көргөнүбүз үчүн бизге 0,5 цент доллар, буга дагы 0,5 цент доллар, 0,3 цент доллар, ушундай кылып төлөп, азайып азайып кете берет экен да. Бир күндө ушундай чектелүү гана сервингтерди берет экен. Ал үчүн биз мына кара немени басабыз дагы, ушул жерде күтөбүз. Кээде, мисалы, мындай убакыт мындай өтүп жылып турат, секунда 10, 9, 8 деп секундалар жылып турат да. Кээде болсо жылбайт, жылбаган болсо, күтүп турабыз, достор. Бул жерде уже мен көрүп койгонума байланыштуу бирөөнү таштап коюптурмун. Мага кайра повторный көргөнгө болбойт экен. Ушул жерден көргөнүңөрдөн кийин мындай неме чыгат, капча чыгат, мисалы, сүрөттөр чыгат да. Ошол сүрөттөрдүн баардыгында бирөөдө катачылык болот, мындай тескерисинен коюп коет да бир картинанычы. Ошол тескерисинен коюлган картинаны бассаңар, анан силерге акча түшүп турат. Ушул сервингдерди күнүнө көрүп түгөтүшүбүз керек дагы. Анан аккаунт деген жерден мына жерге, баланс деген жерге болсо неме болот? Баланс деген жерге withdraw деп турбайбы, ушуну басып, биз Payeer кошелегибизга минимум 0,2 цент доллардан баштап чыгара берсек болот. Ал эми реферальный ссылкаңарды, мой referral link дегенди басып, ушул жерден мынакей реферальный ссылкаңарды алсаңар болот. Мынакей, достор, ушундай жол менен оңой эле, аз эле убакыт коротуп, күнүнө бир жолу 5-10 мүнөт убактыңарды арнап, кошумча акча тапсаңар болот. Рахмат көргөнүңөргө, достор. Дагы видеолорду бөлүшүп турмакчымын. Акча чыкты, мен силерге көрсөтүп бердим. Мынакей, Payeer кошелекту ачып, бат эле чыккан акча суммасы. Азыр дароо эле, сразу эле түшөт экен акча. Достор, силер ушул Дарихасанованын каналына катталып, бул жактан дагы интернеттен кошумча акча табуунун жолдорун үйрөнсөңөр болот. Каналга катталып, сөзсүз түрдө лайк басып, комментарийге өз ой пикирибизди жазып, колдоп коелу.